Мен сүйлөй берейин, а? Мынакей, биздин Баткен областынын Ынжыгат айылынын айымдары думан кетип, килем жасашат. Биринчи ушинтип жүндү тытып, ийирип, оректи жасашат. Мынакей, эми килем төрт адам жасашат. Булар 50ден ашкан аялдар. Өзүнүн үй бүлөсүнө кичине болсо дагы салым кошушуп, жеке ишкерлер деп айтылат. Жеке ишкерлер, колунан баардык иштер келет. Бул килемден башка дагы ай көчөтү бар, араби бар, баардык эмне эле болсо колунан келген иштерин үй бүлөсү үчүн жанын аябашпайт. Жанын аябашпайт, бирөөгө муктаж болбой, ушинтип өздөрүнүн жеке иштери менен иштешип, аракет жасашып, Заказ алышат. Заказ алышат анан. Өздөрүнүкүн. Ошол Элик районунан ким заказ берсе, ошолордун, ушул аялдардын колунан чыгат. Өздөрүнүн дагы килемдерин очередь менен согуп алышат.